Бир күнү бирөө телефон чалат. Аял киши, жашы улуурактай. «Хажыке, молдоке, менин балам эки бөйрөк отказ берип, анан мен бөйрөгүм, каным туура келет экен, берейин десем, балам албай атат. Жалгыз уулум ушу, атасы кетип калган, төрт баласы бар, жашап калыш керек, балдарын кантип мен багам? Менин бөйрөгүм берсем, мени төрөгөнүң аз келген, сен бөйрөгүңдү аламбы деп албай атат, айтып көндүрүңүзчү баламы», — деди. «Сиз дуга сабактарыңызды», — деди. Деп бүтсөм эле, бирөө чалып калды. Карасам, анын баласы чалып атыптыр. «Ажеке, ажеке, устаз, апам бөйрөгүн берип, алгым келип атат, эмне кылайын?» — дейт. Экөө тең ыйлап чалат. Бирөө зданиянын бул башынан, доктордун республиканский, бирөө бул башынан, бири бирине бекинип чалып атышты. Анан кудурет, анан мен эмне кылам, бечара пенде. Анан 2 кило алманы көтөрүп алып бардым докторго, барып айтайын деп. Барсам, Ысык Көлдөн экен. Тууган чыгып калды. Кыргыз сурасаң эле тууган чыгасың. Ошон үчүн сурашпай туруп жооп бериш керек да, ответ бирнекелердин баардыгын анан кийин сүйлөшүш керек. Сүйлөшсөң эле тууган чыгып калат. Анан апасы бөйрөгүн берди, бизде операция болду, Алматыда кымбат экен, биякта болду. Апасы дүйнөсүнүн баарын берип, анан баланын ошо бөйрөгүн иштеп иштеп баштады. Анан жарым жыл өтүп, антип мынтип, анан экөө тең отказ берди кайра бөйрөк жана апасы отказ берди. Анан доктордор жатып, докторлор өлөт деп чыгарып коюпту. Апасы чалат: «Ажеке, ыйман айтып коюңуз, балабызды көлгө алып кетип атабыз», — деп. Анан бардым Бакай атага. Барсам, баланын оозунан кан кетип атат, мурдунан кан кетип атат. Эми саналуу калды, барып жууп, көлгө алып барып көмүш керек. Анан мен эми молдо кишимин, мен айттым: «Бул Алладан үмүт үзбөш керек, Алланын ырайымы. Али сен дагы канча адам көмөсүң, Кудай билет. Сен азыр эми мага керезин айтты, балама көз салып жүрүңүз, молдо болом деп окутуп, мына кызым ушунда намаз окуйт деп. Кызы эми 3-4 жашта, баласы алтынчы, экинчи класста. Ошолорду айтат, мага тапшырат: ушу медресеге албай койчу, сиз жардам берип алың, мына келинчегим барып айтат сизге», — деп мурас айтып атат. Анан дем салдым, коллективи келди. Анан мен «Үмүт үзбө», — дедим. «Жашоону Кудайым берет, башка болот, үмүт үзбөш керек эч нерседен. Балким, ошо балаң өзүң окутасың». Мисал айтып бердим. Биздин бир эжебиз бар, чоң апабыз бар. Чоң апабыз 30 жашында ооруп, СССР боюнча ошондой оору 10 эле адамда бар экен же 11 адамда. Тизмеге турат экен дагы, сабак берет экен медучилищеда. Анан эки баласы бар, баардыгы «Врач мамиле кылат экен, жакында өлүп калат, балдар жетим калат» деп, жардам бер, жакшы сүйлөп, баардыгы ушинтет экен. Кудайдын кудурети дейт, азыр 90го келип калды. Ошо мен аягандардын баардыгынын жаназасына катышып, бата куран окудум ошолордун баардыгына. Кудайым өмүр берсе, башка экен дейт. Азыр деле тирүү, курандык окуйт, башка окуйт, ушундай кылат, тафсирлердин баарын окуп чыккан, аябай грамотный аял. Сабак берген медучилищеде көп жылдар бою, сол жерде турат. Биз ошо кийин эле сабакка келип, мындай турган болуп калдык, атасы менен, апасы менен, үй бүлөлүк катташ агзалар менен бизчи. А ошону айтып берип, анан кийин мен кетсем эле, ал бала эстен кетиптир. Анан көлгө алып барыптыр, барып 6 күн ошо менен жанагыдай өзүн билбей жатыптыр. Молдойко айтыптыр, бул кыбылага башын буруп калыптыр деп. Уже даярданып, почти что кепин сепин эме кылып, ушинтип жаназага даярданып калып, 6 күндөн кийин кайра өзүнө келип, жанагы бөйрөгү иштеп кетиптир. Өзүнүн бөйрөгү кайра иштеп кетиптир. Иштеп кетип, караколго 2 күндө бир барып кан куйдуруп, мынтип отуруп, анан бир күнү анан апасы чалат. Мен ойлоп калдым, эми ушу Бишкекке келип куран окутканы чыккан окшойт десем, «Сизге эме бала Азамат барса болобу?» — дейт. «Кантип барат ал?» — десем, «Эртең келсин», — дедим. Кеч калып, мен молдоки тойдон колум бошобой, тойго барып, курсак кампайтып алып келсем, жанагы өлөт дегеним тирүү басып, дагы колуна пакет көтөрүп алыптыр. Жанына аялын, баласын жетелеп келди офиске. Мынакей, көлдүн балын көтөрүп, балын түгөттүк кечээ. Мынакей, үмүт үзбөш керек Кудайдан. Баардыгы үмүт үзүп ушинткен, жумага барып, азыр өзү басып жүрөт.